Шаардын центринде, өтө сонун локацияда, толугу менен бүткөн, ремонтко берилген, мына ушундай жаңы Нурзаман курулуш компаниясы курган домдон сатыла турган квартира бар экен. Ошол жөнүндө сиздерге информация берейин деп атам. Мен турган жер бул Аскар Шакиров көчөсү, Глобустун жанында турам. Сатылуучу квартирабыз ушул Нурзаман домдо, ремонтко берилген. Домдун аталышы, адашпасам, Нурзаман Резиденс. Могул жакта Малик деген бар экен, тест атымча. Бул жак Глобус, баарыңыздар билесиздер, ошонун эле бет маңдайында. Чыгып барыңыздар, маалымат берем, туугандар. Туугандар, 10-этажга чыгасыздар. Бул жакта эки лифттин местосы. Чыгып, солго буруласыздар. Катар катар квартиралар экен. Квартира анчалык деле көп эмес, билишимче, бир бешөө окшойт. Азыр эсептеп деле берем, жүрүңүздөр. Экөө бул жакта, экөө бул жакта, төртөө эле экен. Тынч да, туугандар, зато ызы чуу болбойт. Так, эки бөлмөлүү, 10-этаж, квадратурасы 66, ремонтко берилген. Суусу, свети, газы, канализациясы, отоплениясы, бүт баардыгы бар. Эми ушундай күчтүү компания кантип эле отопленияны же газды киргизбей койсун? Баардыгы бар, туугандар. 66 квадратура. Бул биринчи комната дегендей, кудай буюрса, спальный болот. Караңыздар, мына вид дагы сонун, шаардын бурч бурчтары көрүнүп турат ушул жерден. Бул спальня болду. Эми жүрүңүздөр, чыгайлычы бул жактан. Гостиный, конок бөлмө деп коет. Мына, туугандар, отоплениянын түтүкчөлөрү, мына кондерго ушундай бир решеткалар даярдалган. Анча мынча компанияда мындай кондерлорду дагы установка кылып бербейт, мындай решеткасынчы, кондерду койгону. А бул жакта баардыгы даяр экен, туугандар. Так, эми могул жака киреличи. Эмне, кухня экен бул жак. Газды көрдүңүздөр, плюс лоджия. Эми Нурзаманды макташтын кереги жок, Нурзаман домду макташтын кереги жок, баардыгы билет. Ушундай бир өзүнүн атын жакшы жактан элге уже таанылтып койгон, эмгеги сиңип калган, мындай айтканда. Кухня болду, жакшы, жакшы. И бул жак кандай? Ажаткана. Могул жакчы? Так, бул жак душ экен. Анан могул жагына түшүнбөдүм да мен. Кладовка деген десең, канализациянын трубасы турат же кандай? Эми карап көрөсүздөр, эки санузел кылсаңыздар болот же эки ажаткана кылып коесуздар, күтпөйүн дейт турган болсоңуздар, же гардеробный. Карап көрөсүздөр, кладовка, гардеробный, прачечная, варианттары көп. Мына, 66 квадрат метр. Ээсинин номерин, анан баасын ушул жака жазып койдум. Баасы квадрат метрге айтылат экен. Баарыңыздарга ийгилик, колдон чарбаңыздар.